Үстүбүздөгү жылдын 14 сентябрь күнү Next TV каналынын жаңылыктар топтомуна Бишкек шаарындагы Кустанай жана Астрахан көчөлөрүнүн кесилишиндеги таштанды урнадан табылган жансыз ымыркай туурасында материал кеткен эле. Бул окуянын уландысы жөнүндө бүгүн социалдык тармактарда жаңы маалымат таркады. Ага ылайык, мындан 11 күн мурун жаңы төрөлгөн баласын өлтүрүп таштандыга таштап салган деген шек менен Нарын облусунун тургуну 30 жаштагы аял кармалган. Ал Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө абагына ошол эле күнү жеткирилген. Бүгүн баласын өлтүрүүгө шектелип кармалган 30 жаштагы аял өзү салынып жүргөн жоолугуна асынып алгандыгы туурасында маалымат таркады. Бул окуя 23 сентябрь күнү тергөө абагында болуп өткөн. Бишкек шаардык прокуратурасы Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө абагында асынып алган аялдын өлүмү боюнча териштирүү иштерин жүргүзө баштады. Бул тууралуу башкы прокуратура массалык маалымат каражаттарына маалымат таркатты. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча шектүү катары кармалган 30 жаштагы аялга карата кылмыш жаза кодексинин 100-чү беренеси, эненин жаңы төрөлгөн баласын өлтүрүүсү боюнча кылмыш иши козголуп, убактылуу кармоочу жайга киргизилген болчу. Шектүүнүн айтымында ал үйүндө төрөп, анан ымыркайды өлтүрүп, кийип жүргөн халатын ороп ыргытып жиберген. Лелин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмү аталган иш боюнча тергөө иштерин жүргүзүп жаткандыгы маалым болду.